Бир соккон жел кайра согуп келчү эмес, бир соолгон гүл кайра жайнап өнчү эмес. Карчыгадай сынып кеткен өмүрдү кайдан эми изденип изденсе элем. Такта желкемен чоң атам 1922-жылы Нарын области, Чонсон району, Манак кыштагында туулган. Айылдык мектеп бүткөндөн кийин 1939-жылы институт алдындагы даярдоо курсуна кирип, аны ийгиликтүү бүтүрүп, 1940-жылы ноябрь айында Ак Тала районунун 1-Май 7 жылдык мектебине окуу бөлүмүнүн башчылыгына дайындалат. 1941-жылдын декабрь айында Советтик армияга чакырылып, кайра 1945-жылы декабрь айында солдаттык милдетин аткарат. Кемел чоң атам 1951-жылдан КПССтин мүчөсү. Кыргыз СССРинин жана Союз СССРдин эл агартуу отличниги. Эмгектин жана согуштун нечелеген медалдардын ээси. Эл агартуу майданда далыпта иштеп, жүздөгөн жаш муундарды окутуп, тарбиялап, эл үчүн эмгек кылган ак ниет адамдар.